Намазбек агай, Айкөл күү деген күүңүз бар экен, ошол күүңүнүн тарыхын айтып турганын чертип берсеңиз. Жакшы болот. Айкөл күү деген Айкөл Манас бабабызга арнап чыгарган күүм эле. Канча жылы чыгардыңыз? 1995 жылы, миң жылдык болбоду беле. Ошондо чоң майрам болбоду. Анан тоюнда ошол бир жерде отурсак, жанында ошол жолдоштору отуруп, анан ушуга бир күү чыгарбайсыңбы деди да. Ушул Манас атага арнап деп. Анан ошондо ооба чыгарам деп айтып койдум да эмнегедир. Өзүңүзгө өзүңүз кадай койдуңуз. Ооба. Анан кийин эле ошо эсимде сакталып калды ошол нерсе. Кой мен күү чыгарам дедим эле деп, анан кийин ошо кандай кылам деп ойлонуп, анан акырында кандайдыр өзү эле ушу мотивтери, ушу Манас жанагы Манасчылар айтат го, Саякбай ата. Ошолордун баягы шоокуму, шыгы, ошолордун элеси келип эле, анан кийин ушул күү өзүнүн өзү эле уланып куралып чыгып калды да жеңил эле. Ошо күнү ошо Айкөл күү деп чеп жүрөм. Эми бул күүдө кайсы бир конкреттүү эпизоддорду элестетсе болобу? Өзүнүн бир программасы барбы же жалпы эле? Бул өзү ошол Манас эпосунда абдан көп каармандар бар эмеспи биздин аталарыбыз. Манас ата, Кошой баба, Бакай ата, Каныкей эне, Айчүрөк эне, ошол кырк чоро, ошодо эр баатырлар ошолор, энелерибиз баарынын ошо образы, ошол жанагы Манастагы болуп аткан окуялардын баары тең ушул күүндө кандайдыр бир толкундануу, бир ушундай сезим менен ушундай жүрөктөгү бир кандайдыр бир ушул жакшы бир ошолорго бир сезим менен ушуларга арнап туруп анан кийин чыгарган күү да. Негизи бул күү өзү жалаң ошо Манас айтуучулардын мотивинен куралган негизи да. Анан бирок ошентсе дагы ошолорго таазим кылуу сезими бар. Ошол илгерки бабалардын ушундай улуулугуна, баатырлыгына, ошолордун эрдигине, ошолордун ушундай даанышмандыгына таазим кылып, мындай толкундануу иретинде кандайдыр ошол окуяны бир чоң бир даңазалуу бир мотиви менен ушуну берүүгө аракет кылдым да. Анда сыймыктануу, сыймыктануу мекенди сүйүү, мекенчилдик бар деп айтса болот. Ооба, абдан туура ошол ошол сезимдер да. Кайсыл буроо күү? Бул өзү чың буроо деп коет. Чың буроо кварта, кварта музыкалык тил менен айтканда жанагы насыйкат, ибарат, ыбырай атанын жаш тилек, кеңеш деген күүлөрү, кер толгоо деген күүлөр келе турган күү да. Демек буроо тандаганда эле сиз өзүңүз баягы күүнүн шарты шарапатын элестеп, ошол эпикалык, ошол салтанаттуу, ошо эпикалык, ошол эпикалык мотивдер. Анан бул жерде мен ыкманы көбүнчө Карамолдо атанын ыкмасын алдым да. Ошол кишинин черт ыкмалары.